Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер жана Бай каналынын катталуучулары! Бүгүн 27-сентябрь 2022-жыл. Биз Өзгөн районуна караштуу Куршап айылындабыз. Мына, Куршап айылында, мына ушул жерде өзүнүн дүкөндөн силерге бир сыйра маалымат берип кетели. Андыктан видеонун аягына чейин биз менен бирге болуп туруңуздар. Урматтуу туугандар, бул видеодон эже карындаштар чыгып кетсеңиздер болот, ал эми 18 жаштан ылдыйлары да чыгып кетсеңиздер болот. Бул видеону 18 жаштан жогорку эркектер, агалар, достор көрүңүздөр. Азыркы учурда өтө популярдуу, жакшы болуп аткан мына ушул Лион. Бул эмне десеңиздер, бул азыркы учурда балалуу болбой жаткан балдарга, эркектерге өтө пайдалуу болуп жатат. Бул Лион эркектин уругунун проценти, уруктуктун проценти түшүп кеткендерге көтөргөнү аябай жардам берет жана ошондой эле уруктукту тазалайт, туугандар. Бул 60 капсула, бул Малайзиядан чыккан капсула, туугандар. Мындай халал эмеси дагы берилген, баардыгы халал дары чөптөрдөн жасалган. Буюрса, экрандагы номерлерге жазып, чалып, заказ кылып алдырсаңыздар болот. Мунун баасы 2000 сомдон азыркы учурда болуп жатат, туугандар. Андан кийинки эле Лион спрейи, туугандар. Бул спрей дагы эркектерге күч кубат берет, 20 минутадан 30 минутага чейинки узартууга жардам берет. Аябай мындай жакшы спрей, бунун эч кандай зыяны жок. Мындай крышкасын ачып туруп эле, мына себе турган жери менен үч жолу 20 мүнөт алдын себип коюп, андан кийин эме кылсаңыздар дагы, таасири дагы аябай жакшы мына ушул Лиондун. Буюрса, бул Лиондор 400 сомдон сатылып жатат. Буюрса, биздин дүкөндөн дагы алсаңыздар болот. Андан кийин толук дагы маалымат алам десеңиздер, ушул экрандагы номерлерге WhatsApp аркылуу дагы байланышсаңыздар болот. Андан кийинки бизде дагы мына ушул текелерге, супер текелерге акция болуп башталды, туугандар. Мына ушул текелер 300 сомдон, мына төртөө. Андан кийин могул кызыл крышкадагы теке, бул 650 сомдон бүгүнкү күндө сатып жатабыз, туугандар. Бир ай бою акция болот. Келип ушул жерден текелерди, мына ушул лиондорду алсаңыздар болот, туугандар. Толук маалымат үчүн экрандагы номерлерге байланышып, дагы да маалымат алсаңыздар болот, туугандар. Ал эми текелер кандай ичилет десе, давлениясы барларга болбойт, муну давлениясы жоктор ичет. Кечинде жатаарда биринчи баштаганда жарым чайный ложкадан ичин таза аралаштырып туруп жей турган, балдан, дары чөптөн аралашып жасалган текелер, туугандар. Буюрса, издегендер ушул жерге келип, кааласаңыздар, телефон аркылуу дагы байланышсаңыздар болот, туугандар. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.